мындан туура 10 жыл мурун апрелде эл ушул жерде массалык көчөгө чыгып ушул ак үйдү алган анын бул экономикалык себептер бул экинчи этапта болгон биринчи этабы ошол убактагы бийлик гезиттерди радиолорду интернетти чектеп баштаган ошондо чыгып бул жерде жүзгө жакын адам өлгөн ошондо азыр чыгып алып бул жерде сөз эркиндигинин керек жок деп аткан адамдар үйүндө май чучук жеп арагын ичип кулдарды жумшап бай манаптай үйінде үйүндө отурушкан эмне ошолор бизге үлгүбү силер мына ошого алып баратасыңар жоқ жерден текшерилбеген бул мыйзам жок мыйзам болбойт бул иштебей турган мыйзам эми силер сөз эркиндиги бизде жетиштүү жетішті бул жерде силердин эмгегиңер жок ага эмне үчүн кыргызстан сөз эркиндиги боюнча башка мамлекеттерден айырмаланабыз анткени ал биздин элдин эмгеги эгерде ошону десеңер башка жактан көрсөтүп ул силердин эмегиңер жок бул жерде бир тыйын кымындай эмгегиңер жоқ сөз еркіндігіңіз бар бизде бары жақсы дейсиңер аны сілер алып келген жоксуңар аны ошо еркін ел өзі көчөгө чыгып ошолор алып келген ошондуктан мындай абайлап сөз эркиндиги темасында эл өзү маселе көтөрбөгөндөн кийин жөн жаткан элди алып чыгып алып же иштебеген бир мыйзамды алып келип алып жөн эле бир мындай бир саботаж кылып атасыңар да жөн жерден жөн отурган элди өзүңөр бул мыйзам иштебейт мен дагы бир жолу айтып коеюн таптакыр иштебейт бир дагы кишиге иштебейт жоқ жерден елді нааразы кылып мындай көшеге мына жүздеген адамдарды шығарып атасыңар аны миңдеген жүз миңдеген адамдар интернеттен көріп билікке наразы болуп атат мына ошону биз бийликке жагынабыз эмки шайлоодо деп тизмеге илешип калалы деп ушуну жасап атасыңар ушунун эмне кереги бар эле билбейм эми